Bu ышты эмне кылабыз? Элдин баары ошо ышты айтып атат. Акылбек Үсөнбекович, докладыңызда ыш боюнча бир да сөз айткан жоксуз. Сиз берген тапшырма менен мен ыш боюнча өзүнчө сунуш даярдадым сизге. Газпромдун жетекчиси Болот Абилдаев менен замдары менен 2-3 күн мурда жолуктум. Жанагы айтып кеткен жыл массив 47 бизде жаңы конуштар бар. Ошонун 27си газдаштырылган. Бирок ошолор газдаштырылса дагы баягы биздин котелдорубуз кымбат деп газга өтпөй, баазы кымбат деп өтпөй атат. Ошонун механизмин чогуу иштеп чыгатыран болдук бир жуманын ичинде. Андан калган 14 жыл массивти мен Болот Абилдаевтан сурадым. Бишкекте ушундай смог маселеси болуп аткандан кийин созбой бир 2 жылдын ичине программаңа киргизип берүүсүн сурандым. Ушу бир жуманын ичинде ошол маселебиз каралат. Андан тышкары Акылбек Үсөнбекович, мунагы транспорт маселеси биз жана электробуз, газомоторун автобустарды алып атабыз. Азыр мына сиз сүйлөшө баштаган экенсиз. Алмаз Кушбакович, Совкомбанк, Газпромбанк менен сүйлөшүүлөр жүргүзүңүз. Быйыл башташ керек бизге, марттан баштап. Бүт 22 котельныйды баарында газга быйыл өткөзүшүбүз керек. Ошондой амбициозный план койбосоңор, биз ыштын проблемасын чечпейбиз. Быйыл кышка кайсы жерде газ барса, 27 жерге барган турбайбы газ. Ооба. Проблемаларын чечкиле. Выход бир да газга өтүшүбүз керек. Туурабы? Ошон үчүн элге туура түшүндүрүңүз. Биз газдын баарын жеткизип беребиз. 27 конушка жеткен экен, газ менен баардык ушу конуш, жаңы конуштардын баарына жеткизсин. Основной түтүктөрүн хотя бы жеткизсин быйыл. Мындан тышкары дагы кандай иш-чараларды көрө алабыз? Ошонун үстүндө дагы сунуштарыңыздарды бериңиз. Эми транспорт боюнча. Жана 500 автобусуңар быйыл келип баары бүтөбү? Газ менен. Бүтөт. 500. Дагы канча автобус керек? Жанагы дизель менен иштеп аткан биздин бусиктердин баарын сыртка чыгарган. Хотя бы 1000 автобус болсо жакшы болот эле Акылбек. Давайте ошо 1000 автобустукун Алмаз Кушбакович сүйлөшүп бүтүргөндөй болгула да. Мындан тышкары Бишкекте транзит кирбеш керек. Айланып өтүш керек. Жолдордун баарын ойлонуп бизге сунушуңузду бериңиз. 2 жуманын ичинде. Кайсы жер болгондо, кандай болгондо транзит чыгат. Бишкектин ушу реки зоналары менен кайсы жерде смог жана 500 чыгып кетип атат. Ошо жерде катализатор менен гана машиналар жүрсүн кышында. 1,5 миллион машина сатып алыптырбыз биз кыргыз эл. Ошон 1 миллион 200 миң машинеси 15 жылдан аркысы. Бүт эски машиналар чогултуп, алардын катализаторундагы кезип, $300 $500 чейин сатып ийип, азыр мына баары тең Бишкекте жүрөт. Ошо проблеманы чечкендей болгула. Эмки кышкы сезон башталганга чейин ушул сезонду чечиңиз. Эмки кыштан баштап, Эмил Мырзакулович, биринчи күнү нечетный машиналар гана жүрсүн. Силер Бишкекте жашап аткандардын машиналарын так санын алып чыккыла. Мына министр транспорта менен чогуу МВДга бердик. Автомобилдер боюнча аткарууну, унааны. МВД, Минтранс, нере города Бишкек. Бишкектин тургундарынын канча машинеси бар? Тактап, аныктап чыккыла. Бөлөк жактан келген машиналардын баарына шаардын кире беришине ловушкалардын баарын койгула. Мына азыр 1,5 миң автобус алсак, элдин баары шаарга кире беришинде машиналарын стоянкага таштап коюп, автобус менен Бишкектин ичине кириш керек. Канча киши Бишкекке келемдсе, ар бири бирден машина айдап алып келип атпайбы? Ушул мероприятиялардын баарын комплекс кылып, эртең өкмөттүн заседаниясына алып келгиле. Хорошо. Шарттардын баарын карап туруп. Биз ыш боюнча проблеманы чечкенге мүмкүнчүлүк барбы? Чечели да. Колубуздан келгени.